Бүгүнкү күндө заманбап технологияларсыз жашоону элестетүү өтө кыйын. Буга ылайык өлкөнү санариптештирүүдө өкмөт тарабынан бир топ алгылыктуу иштер аткарылууда. Анын ичинде билим берүү тармагынын сапатын жогорулатууда көз жаздымда калган жок. Айтсак, буга чейин эле дээрлик бардык мектептер интернетке туташтырылганы маалым. Мектептерде мугалимдердин квалификациясын жогорулатуунун дистанттык түрү киргизилген. Андан сырткары электрондук окуу китептердин стандарты иштелип чыккан. Билим берүү жана илим министрлиги дагы бир акылдуу мектеп келечектин мектеби долбоорун ишке киргизүү алдында турат. Бул акылдуу мектеп келечектин мектеби деги кандай болуш керек? Инфраструктурасынан мазмунуна чейин ушул 20-жылдын ичинде ушул 10 мектепти кадимкидей толук камсыздап, мугалимдерди мазмундан баштап инфраструктурасына чейин түзүп көрөйүн деп жатабыз. Акылдуу мектеп келечектин мектеби долбоору ишке кирип калса, ата-энелер өз балдарынын билим алуудагы жөндөмүн, сабактан алган бааларын, калтырган сабактарынын санын уюлдук телефону аркылуу көрүп турууга мүмкүнчүлүк алат. При каждом посещении в системе, когда будет отмечаться ребенок, родителю будет приходить смс и пуш-уведомление. Бул долбоорду ишке ашырууда Мегаком операторунун көмөгү чоң. Долбоордо каралган бардык жабдыктарды алууну компания өз жоопкерчилигине алган. Башкача айтканда, мында ата-энелер бир гана байланыш кызматтары үчүн төлөп берет. Бүгүн Билим берүү жана Илим министрлиги менен аталган компания мектептердеги билим берүү процесстерине көзөмөл жүргүзүүнүн электрондук тутумун түзүүнү шарттаган стратегиялык кызматташтык тууралуу меморандумга кол койду. Бул долбоорду биз социалдык долбоор катары, эң негизгиси биздин канча деген жарандарыбыз баласы жөнүндө маалыматты түз айкын ала алат. Экинчиси баласы жөнүндө коопсуздукту сактай алат. Үчүнчүсү баласынын кандай билим алып атат. Экинчиси кандай тамак аш ичип атат, каякта жүрүп атат, ким менен сүйлөшүп атат. Толук кандуу бул долбоордун ичинде ала алат. Анан биз быйылкы жылды ошол санариптештирүү жылынын алкагында президентибиздин жарлыгын колдоп ушул долбоорду биз алып чыгып атабыз. Санарип технологияларынын жардамы менен мугалимдер окуучуларга видео байланыш аркылуу аралыктан сабак өтүп туруу мүмкүнчүлүгүн алат. 2020-жылы бүт ошо республикадан ар бир региондон бирден мектеп тандап алып туруп 10 ошо акылдуу мектеп келечектин мектебин моделин так мындай куруш керек да, түзүш керек болуп атат. Ошон үчүн биз албетте өзүбүз жалгыз алдыңкы технологияларды колдонуп, дүйнөлүк тажрыйбаны изилдеп, ушундай акылдуу мектеп келечектин мектебин түзө албайбыз. Ошондуктан бизге өнөктөштөр керек. Өнөктөштөр керек деп ушул моделди түзүп жатканда, ошо бизге Мегаком компаниясы кайрылып калды. Бул социалдык долбоор болот. Биз мектептерге жардам берели деп. Аталган долбоор жакынкы күндөрү 10 мектепке ишке киргизилер алдында турат. Сыноодон өткөн соң баскыч-баскычы менен өлкөнүн бардык аймактарындагы билим берүү мекемелерине жайылтылат. Айдар Темиралиев, Жантай Макенов, Пирамида.